Бул видеодон Мамлекеттик курулуш департаментинин башчысынын орун басары Талант Иманакун уулу Бакай Атадагы мектептин курулушун атайын жамтык менен текшерип, дубал кыйшык салынып жатканына көзү жеткен соң, курулушту буздуруп жатканын көрүүгө болот. Бул видеону МАМ Курулуш мына биз иштеп атабыз дегендей чыгарды. А бирок дубал туруп калганча эмнеге көзөмөл жүргүзүлгөн эмес деген суроо жаралбай койбойт. Видеого комментарий жазгандар мектепти кайсы компания куруп жатат, компанияга чара көрүлдүбү деген суроолорду да калтырган. Алдыда Медиа Хаб бул жана башка актуалдуу суроолорго жооп берет. Атым Акжол Исламова, саламатсызбы. Талант Иманакун уулу атайын жабдык менен өлчөбөсө деле, бул дубалга назары түшкөн адам курулуш сапатсыз жүрүп жатканын дароо эле байкайт. Ишенбесеңиз, дубалды жакындаталы. 1-Май айылындагы Чолушев атындагы орто мектебинин 275 орундуу жаңы имараттын курулушу боюнча тендер 2020-жылдын аягында өткөн. Конкурска беш компания катышып, аны Эдиар Строй утуп алган. Мамлекеттик сатып алуулар сайтында компанияга эки кабаттуу мектеп курууга 74 миллион сом сунуштаганын көрүүгө болот. Тендерди Мамлекеттик курулуш департаментинин алдындагы Талас облусу боюнча капиталдык курулуш башкармалыгы өткөргөн. Курулуштун сапатына көзөмөлдү да МАМ Курулуш жүргүзүшү керек. Тиешелүү суроолорду департаменттин жетекчи орун басары Талант Иманакун уулуна бердик. Курулушту баштагандан кийин сиздер көзөмөлдөдүңүздөр беле? Бул дубалы кыйшык туруп калыптыр да. Туруп калган эмес, мен өзүм барып келбедимби. Булар азыр кирпичный кладканы коюп атканда, ошол немени, радиусту койбой коюп атканда, мындай канча, кандай десем, мен 20%ке кыйшык болуп атканын аныктадым. Мен карап турупчу, кыйшык кетип баратканын. Ошо стенаны ошол жерден жеринде неме буздуртуп туруп, анан кайра курган боюнча тапшырма бердим. Бирок бул деген жанагы визуально караганда деле баягы кыйшык коюлуптур да кирпичтерчи. Аны сиздер кантип көзөмөлдөйсүздөр? Сиз барганда эле билинип калдыбы же башка дагы жерине кызматкерлериңиздер барбы көзөмөлдөгөн? Жок, эми ошол мен эми рабочий выезд менен атайын командировкага бардым да, салынып аткан объектилерди өз көзүм менен көрүп, өз көзүм менен текшерейин деп. Анан ал жерде куруп аткан процесс, эми кладка работасы негизи нолдон өйдө чыгып аткан маселе экен да. Эми ал жерден мен УКСтун технадзорлорун, жетекчилерин, ГАСКтын технадзорлорун баарына сөгүш жарыялап, анан ошолорду буздуртуп туруп, каякта карап атасыңар деп туруп, анан тапшырмаларды берип, итоговый совещанияны Талас областы боюнча өткөрүп, 16, азыркы маалда 16 объект курулуп жатат, беш капремонт болуп атат. Анын эки объектисине 200 миңден 400 миң сом штраф салдыртып, анан жыйынтыктап келдим. Ал эми кирпич дубалды кыйшык тургузган Элдияр Стройго кандай чара көрүлдү деген сурообузга төмөндөгүдөй жооп берди. Буга штраф салынган жок, анткени мен на месте ошол жактан выявлять эттим дагы, сразу буздурдум. Республика боюнча дагы баардык облустун жетекчилерине тапшырма берип, көзөмөлдөп, ар бир немени видеокамера орнотуу боюнча тапшырма берип келатам. Эми дубалдар кайрадан тургузулса, бул жаңы мектеп кеч пайдаланууга берилет дегенди түшүндүрөт. Ансыз да тендер 2020-жылдын аягында өткөнү менен 3 жыл аралыгында мектептин дубалы дагы да тургузула элек болуп жатат. Ал эми мектепти куруп жаткан Элдияр Стройго эч кандай чара көрүлбөгөнүн жогоруда уктук. Кыргызстанда мектеп пайдаланууга берилгенден бир нече убакыт өтпөй дубалдан жаракка кеткен фактылар катталган. Курулуш башынан сапаттуу жүргүзүлбөсө, балдардын коопсуздугу суроо жаратпай койбойт. Сиз кандай ойлойсуз? МАМ Курулуш мектептин дубалын кыйшык тургузган Элдияр Стройго чара көрбөй туура кылдыбы? Комментарийге жазыңыз.